Абдан ишенип Парижге жиберген дагы бир балбаныбызды билесизби? Ал Айпери Медет кызы 10 августта күрөш баштайт. Биз анын күчтүү саналган каршылаштарына көз жүгүртөлү. Сиз Медиа Хабтын Олимп анализин көрүп баштадыңыз. Аты жөнүм Жамбулат Жумабеков. Дүйнөнүн 6 жолку чемпиону Аделайн Грейдин Париждеги Олимпиадага келбей калышы 76 кг чендеги балбандардын алтынга атаандаштыгын арттырды. Америкалык балбан лицензиялык мелдеште мекендеши Кеннеди Блейдске жеңилип, күтпөгөн жерден жолдомосун тарттырып жиберген. Бирок Олимпиадага анын спорттогу башкы каршылашы болуп келген Ясемин Адар келген. Атактуу түркиялык балбан Париждеги алтынга талапкерлердин сап башында. Ал дүйнөнүн 2, Европанын 7 жолку чемпиону. 33 жаштагы Ясемин 2016 жылдан бери Европадагы пьедесталдын чокусун эч кимге бербей келет. Эске салсак, мындан 4 жыл мурун Токио Олимпиадасында мекендешибиз Айпери Медет кызын жеңип, коло медальга жеткен. Жеңишке тойбогон түрк балбаны андагы жарым калган көксөөсүн Парижде толтурсам деп турган чагы. Дагы бир күчтүү атаандаш канадалык Жустина Ди Стасио 31 жашта, өтө тажрыйбалуу. 2018 жылы дүйнө чемпионатын жеңген, Панамерика оюндарынын 4 жолку чемпиону. Ал буга чейин квалификациялык мелдештерде утулуп, Риого да, Токиого да жолдомо ала албай келген. Жакында эле ушул турнирден кийин карьерасын жыйынтыктай турганы белгилүү болду. Демек, Париж анын алгачкы жана акыркы олимпиадасы. Андыктан чемпиондук үчүн жанын оозуна чиштеп күрөш жүргүзөт десек болот. Айпери бул балбан менен буга чейин 4 рет кезгелип, алгачкы 2 беттеште жеңилип калган. Бирок ал 2017 жылы тагыраагы Жустинанын атагы таш жарып, ал эми Айпери жаңы чыгып келаткан маалда эле. Калган 2 беттеш былтыркы жылы өттү. Анда Айпери эч кыйналбастан биринде 10-0, экинчисинде 5-0 жеңип алган эсте. Күчтүү атаандаштардын катарында Юка Кагами дагы бар. Айпери мына ушул жапон балбанын 2022 жылы Улан-Батордогу финалдык беттеште жеңип Азия чемпиону аталган. Ал эми 2023 жылы Белграддагы финалда Кагами Айперини утуп, дүйнө чемпиону болгон. Тагыраагы акыркы убактарда эки балбандын жеке атаандаштыгы күчөп, кез келген жерде киленди тең экиге бөлүп келе жатышат. Болгариялык Юлиана Янева дагы Парижде өз сөзүн айтчулардан. Ал Европанын чемпиону жана 2020 жылдагы дүйнө кубогунун жеңүүчүсү. Буга чейин мелдештерге 72 кг салмакта чыгып келгендиктен Айпери экөө килем үстүндө кармашып көрөлек. 26 жаштагы бул спортчунун Олимпиадага кандай сюрприз камдап келгени беймаалым. Аны кооптуу каршылаштардын тизмесине кошконубуз да ошондон. Биз болжогон күчтүү каршылаштардын 5-си кубалык Марин Милаймис. Ал 23 жашта, жаштар арасында 2 жолку дүйнө чемпиону. 2023 жылы Панамерика оюндарын жана Панамерика чемпионатын удаа жеңип, Парижге өтө ишенимдүү келген чагы. Албетте, Айпери биз тизмелеген балбандардын эч кимисинен кем калбайт. Мекендешибиз Токио Олимпиадасынан кийин Азияны 2 рет жеңди. Азия оюндарынан алтын медаль тагынды. Дүйнө чемпионатынан 1 күмүш, 1 коло алды. Учурда өз салмагында дүйнөлүк рейтингде лидер. Бул анын Париждеги Олимпиадага мыкты даярдыкта барганынан кабар берет. А биз Айперини кандай гана жыйынтык көрсөтпөсүн аягына чейин колдойбуз. Сиз Медиа Хабтын Олимп анализин көрдүңүз. Аны мен Жамбулат Жумабеков даярдап алып бардым. Каналга катталып, буга чейинки анализдерибизди дагы көрсөңүз болот.